Саламатсыздарбы? Бир күлкүлүү окуя менен баштайын. Окуя салыштыруу менен дейинчи, көбүрөөк салыштырууга бул эки чымын дейт. Терезе жаңы эле жуулган терезени кайра сүзгүлөп сыртка чыга албай атышты дейт. Анан бир маалда бирок форточка ачык эле туруптур да. Анан бир маалда ал бир чымын ошол ачык турган форточканы таба калып, сыртка чыгып кетип сүйүнүп, анан кайра артка кайтып келип, "Эй, чымын, жүрү, мен чыга турган жерди таптым. Ушул жерден чыгып кетели. Мына бул жер ачык экен" десе, "Жок, менин ата-энем дайыма ушул жерден чыкчу. Мен да ошол жерден чыгам" деп кайра сүзгүлөгөн боюнча калыптыр да. Буну эмне себептен айттым? Бул көбүнчө тилекке каршы биз дагы көп учурда менин ата-энем ушундай кылган, же болбосо эл эмне дейт, эл дагы ушундай кылып атат, демек мен да ушундай кылышым керек деген мен айтмакчымын. Бизде катып калган, бизди чектеген, бизди көп нерседен куру калтырган жалган ынанымдар деп айтмакчымын да. Эл эмне дейт, мен жакшы мээм иштебейт, же дагы толтура муну мисал кыла берсемчи, же болбосо менин колуман эч нерсе келбейт деп өзүбүздү чектеп келебиз. Бүгүн өзгөчө эл эмне дейт дегенге кайрылгым келип атат да. Ошол эл эмне дейт деген биздеги катып калган ынаным бизди көп жакшы нерселерден куру калтырат экен. Ойлонуп көрсөңүз, кээде жаш жубайлар эл эмне дейт деп бири-бирине жакшы мамиле кылгандан дагы уялышат. Эл экөөң өлгөнү калганбы деп айтат го, кой элдин көзүнчө бири-бирибизге алыс эле, сууз эле мамиле кылалы деген нерсе акырындык менен билинбей эле мисалы жубайларды алыстатып коет. Же болбосо балдарыбызды эл эмне дейт, эл катарындагы эле бала бол, өзгөчөлөнбөй эле кой деп балабыздын бир ичинде катылып жаткан балким өзгөчө жаратылган бир талантын да көмүп келебиз. Албетте эл эмне дейт деген нерсенин жакшы жактары бар. Муну мен таптакыр четке чыгаргым келбейт, бирок көбүрөөк бизди чектеп койгон учурларда келиңиздер эл эмне дейт деген жалган ынанымдан бошонолу.